Ала кушту атынан атоо керек. Адамсыңбы адамча жашоо керек. Жакшы турмуш өз эле келе койбойт. Жан дүйнөгө төңкөрүш жасоо керек. Ар бириңиздердин жан дүйнөңүздөрдө жакшылыктын төңкөрүшү жаралсын. Анда табышмактарга көңүлүңөрдү бургула. Канча сан жазылган? Канча сан жазылган? Кана ойлонобуз. Кызыл менен жазылган сандар. 10 сан жазылган. Анда кийинки канча үч бурчтук бар? Канча үч бурчтук бар? Канча үч бурчтук бар? Кана канча үч бурчтук бар? Мен силерге даана кылып көрсөтүп берейин анда. Жолу мына бир жалпы 2 3 4 5 6. Биринчи бөлүмдө 6 болду. Андан улап кетебиз. 7 экинчи катардан. 8 9 10 11 12. Экинчи катардан баары бири 12 болду. Эми андан ары улап кетебиз. 13 14 15 16 17 18. Баары биригип 18 үч бурчтук болду. Мына көрдүңөрбү? Силерге даанылап көрсөтүп коеюн. 18 үч бурчтук. Азаматсыңар, саламатта калгыла. Кийинки кезекте жолугушканча.